Кыргыз эли Айтыш фондусунун түптөөчүлөрүнүн бири Төкмө акын, обончу ырчы Элмирбек Иманалиевдей уулунан айрылды. Ырчы Элмирбек Иманалиев 1978 жылы 17 январда Токтогул районунун Өзгөрүш айылында туулган. Жогорку билимдүү, мектепти бүткөндөн кийин Улуттук филармониянын алдындагы 2 жылдык студиядан окуп, андан кийин Бүбүсара Бейшеналиев атындагы искусство институтунун фольклор бөлүмүн бүтүргөн. Элмирбек Иманалиевдин төкмөлүк өнөргө болгон кызыгуусу мектеп жашынан эле башталган. Алгач 6-класста окуп жүргөн кезинде колуна комуз алып, калың элдин алдына чыккан. Муну көргөн Төкмө акын Тууганбай Абдиевге жетип, жаш талантты борбор калтырган. 1993 жылдан бери айтыш боюнча республикалык жана эл аралык фестивалдардын баш байге ээси. 2016 жылы Кыргыз Республикасынын эл артисти наамын алган. Эмгек жолун чыгармачыл өспүрүмдөр республикалык сейтек борборунда иштөөдөн баштаган. Кыргыз Улуттук филармониясында, Күй облустук драма театрында эмгектенген. Айтыш коомдук фондусунда акындар мектебинин устаты болчу. Ырчы обончу катары Булбул, Ару затым, Жалгыздыктан тажап бүттүм, Коштошу вальсы, Мунарым, Балкыма чыгармалары менен белгилүү. 1995 жылы Ырчы Гүлбү Орозкол кызына баш кошуп, 2 кыздуу болгон. Кийинчерээк Нурзат аттуу айымга баш кошкон. Алардын ортосунда 3 баласы бар эле. Белгилүү манасчы Ырыспай Исаков Элмирбек Иманалиев жөнүндө мынтип жазат. Жаштыктын жалын күчү ошол белем. Элмирбек экөөбүз 3 күн, 3 түн уктабай жатакана кыдырып, не бир сонун сөздөрдү сүйлөштүк илгери. Боюндагы өнөрүнүн канчасы ачыла элегире. Акыркы жылдары көр тиричиликтин көйгөйү менен көрүшпөй да калдык. Сен жөнүндө укмуш түш көрдүм деп айттеле соңку кездешкенде. Түш чындап эле укмуш экен. Батадан кездешкенбиз. Чыкканда көрүшпөй калдык. Кана дагы бир жолукканда түш акысы деген шылтоо менен бир сырдашсак деген ой бар эле. Айтайын гана сөздүне чындыгын, арман күн азалуу болдой бул кылым. Манастан кийин кыргызым мактаныч кана кылчой чын кызым. Айтматов Чыңгыз жаркыган ак таңыбыз дечелек. Айтылып бүтпөз дүйнөдө дастаныбыз эй дечелек. Аламдык адабияттын арстаныбыз дечелек. Аламда сиздей аз эле ала тоо болуп угулчуң атабыздын ат эле. Алыскы башкан өлкөдөн ал өзүнчө маселе. Тарыхты билбей кээ бир эл бизди тааныбай калсаң эй эч эле. Кыргыздын дебей кыргызды, Чыңгыздын элиң эй дечелең. Бошол атабыздың көрө албай, атабыз бар эйте албай. Эңгиреп турбуз кайгыдан, арман эсибизге келе албай. Ак жаңгыра боздоп төккөндөй ой, арман ак борон гана улуп өткөндөй ой. Ала тоонун башынан ак мөңгү гана эрип көчкөндөй. Атасы кетти уруктун,
Aydasız gana düğüne göngöndöy. Adamın kaldı tomsorup asmandan gana aydoy bölgöndöy. Elimize kırgız kaygıdan ay, oşun ermana sekin ölgöndöy oy. Aktara gana bolu bey yaktınız, adamdı gana girep böksör bey oy. Ordundan uşulşum düğünü, o kaçan turgan özgörböy. Жалғандын улуу мыйзам жазмышкан алам көңгөндөй. Көкүрөк тутеп турабыз көктөн бира күндү бөлгөндөй. Кайгыдан эй кыргыз элибиз канба кая кайраң өлгөндөй. Ömürdün жолу бурулуш, өзүңдү гана жүк жоктобой турубуз. Көз өткөнчө жарыктан биз көртирдик тең кулубуз. Айрмаңыз атаке, сиз андайдан гана бийгөй турдуңуз. Акылдын асыл жарыгын адамзатына сундуңуз. Алатонун койнунан атылып чыгып булактай алып деңиздерге куйдуңуз. Атланттын ар жагын кайраң Азия көздөй бурдуңуз. Алтындан ордо курбастан атаң акылданан ордой курдуңуз. Биз жүрбүз аялым балам тууган деп, сиз адамга да кызмат кылдыңыз. Атағын ғана қылым ей қарытқан, асыл жанаң едің ей данышман. Өзгің ел бізден көп сүйіп, сіздің өзімдік ағылып алышқан. Күн батыштың ар жағы, гүл сарың атқа жем беріп, күнігө да таптабой бағышқан. Jamila'nın еңсежіп, жабыла да сүйіп қалышқан. Ақпара менен таш шайнар, аларды да билет алыстан. Кайреми сиздей чыгабы, халкың тургай жеринин ай, ошо карыш кырында журтка таныткан. Кебирөлөр чикемден арман жок деп ойлошор. Жыргалдар чикем көрбөгөн койчу калган жок деп ойлошор. Акылына жарашаң ар кимдер гана аркыл болжошор. А бирок чике ким билет, арманды катып ичиңе, алыста оруп жаттыңдың алатоң гана кирип түшүңө. Андагы заман шартынан айдонуна жүрбөй зарпынан. Элдик батыр Төрөкул атакең эртелеп кетип ой калкынан. Eneden talim үйрөнүп, таң эбелега кезден күйлөнүп. Калкыңдан талим үйрөнүп, канатын ганан эрте күйлөнүп. Кан күйгөн согуш маалында, каргадай бала чагыңда. Олуяң атам аймактын оң түштүк гана чыгыш жагында. Аскерден карагат келип, апалардын көзүнөн армандуу ганан ачууңой жаш келип. Араба тартып кеткен жер, кара бура дайрасын какшатып гана бутуңой кечкен жер. Башына тоодой иш жүктөп балалыгың өткөн жер.
Толгон ая пазар айтып томсоруп гана жашын ой төккөн жер шекер жейде чоң капка төрүң эске түшкөндүр түндүгүн түрсө кыргыздар түртүшүп турган жылдыздар арчасың айды желпиген аркары гана булут ой ээрчиген жериң гана эске түшкөндүр ар качан барып жүрчелең артык чабалап сүйчелең ак куусу сүзүп ойногон адамда болбогон каркырадай керилген кандай бейиштедирген арман көлүң эскен эй түшкөндүр кабыргасы кателек арман элиң бир эскен түшкөндүр жактырган гана батыш элдери Хемингуэй Маркезди Гётеда келгенениң эй өзгөчө талант элде көп бирок сен өзүңчелең ачтың бейнеңи аламга кеткен атага алыптардын арбын катары ажалга келип токтогон арман алардын дагы эй сапары эми алтындан турган дүнүйө тонолгонун ой көргөмүн акылдан курган дүнүйө тонолгонун ой көрбөдүм эл сүйбөгөн бийликтин жоголгонун көргөмүн эл сүйлөгөн өнөрдүн жоголгонун ой көрбөдүм ошол өнөргө таазим кийгиздиң ата өлбөстүгүң ой билгиздиң таанылып талай элдерди талантың гана менен сүйгүздүң батыш менен чыгыштын баары көңүл айтышты Орусияң өлкөсү президент премьер дагы көңүл айтышты эй арман жылдыз өчпөс болсочу Чыңгыз канаң өлбөс болсочу кыранынын өлгөнүн кыргыз көрбөс ой болсочу аламда нечен эл жоктоп асманда гана жоктоп ой жер жоктоп бардык алам өлкөнүн башчыларын ой тең жоктоп элим менен кошулуп Элмирбек канаң мен жоктоп бирок Айтматов жашайт өмүрдө ак жылдыз болуп тагылдың эй атаң асмандын көкүрөгүндө